Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Белгилүү кудул Тынар Курбаналиев Facebook баракчасына: "Урматтуу достор, биздин саясатчылардын туура эмес жумуш жасап жатканын сатира менен элге жеткиргеним туура элеби? Эгерде туура болсо, анда эмнеге мага кысым башталды? Түшүнбөй калдым", – деген билдирүүсүн жазган. Бул билдирүү кимге карата жазылганын билүү үчүн Кудул мырзага байланышыбызда. Былтыр ден соолугу менен алпурушуп жүрүп, чектөө кабыл алгандыгы тууралуу жанымдагы адамдар сүрөт жибергенде гана уктум. Убагында Маданият министрлигине барбаганымдын себеби ушунда. Чектөө кабыл алгандык сөз эркиндигин чектөө менен барабар. Биз деле сатира жазып жатканда биринчи кезекте юридикалык жагын ойлойбуз. Буйрутма менен ойноп бер деген сунуштар көп болот. Бирок бизге элдин көйгөйүн чагылдырган сатираларды ойноо маанилүү. Ал эми так маалыматты Маданият министрлигинен алсаңыздар болот, ошолор билишет деген жоопту алдык. Маалымат булагы: Барс Медиа KG.